Салам, достор, кандайсыздар? Мен бул оюнда көптөн бери ойноп келем. Акчасы 100% чыгат. Ойнош үчүн биз ушундай стартты басып келгенден кийин 30 рубль берет. Ошол менен ойносок болот. Мынакей, мына жерден ставка коебуз. Азыр баштап элек, азыр башталат. Көңүл бура турган жагдай, мына көп кое баштаганда ошондо коебуз. Азыр мынакей, утулуп калдык, 77 калды. Азыр дагы коебуз. Өзү 1-2 рубль кошулганда эле мынтип өчүрүп коебуз. Ошондо мына 3 рубль иштедик да. Ушундай кылып эле өчүрүп коебуз. Мына бул жактагы койгондорго карайбыз да. Көп суммада кое баштаганда анан койсок болот. Ставканы басабыз мына жерде. Мынакей, кетти. Эми кайра бул жерди басып коебуз. Мына, уттук. Ушундай кылып эле иштей беребиз. Анан акча чыгараарда могу жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Анан мен Пайерге чыгарам. Пайерди басабыз дагы, мынакей, мен 27 рубль чыгарсам болот экен. Балансымда 83 рубль бар, ушунун 27син чыгарсам болот экен. Бул жерден мен Пайерин ушул жерден эле копировать этип алайын. Муну жазам, бул жерге 27 деп жазам. Анан «Заказать выплату» деген жерди басам. Мынакей, жашыл болгону бул акчанын кеткени. Азыр Пайерге барып көрөм. Азыр балансымда 85 рубль бар экен. Историяны карайбыз. Мынакей, 27 рубль чыгарганбыз. Мынакей, кайсы сайттан түшкөнү да бул жерде жазылып турат. 25:40 түшүптүр. Себеби акча чыгарып жатканда комиссия алат 5%. Мына, 1ден 25 мүнөт өткөндө чыгаргам. Бул жака дагы 1ден 25 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушундай, достор, келип түшөт. Эми бул оюндун условиялары боюнча айтып кетсем, негизи демо счетко 1000 рубль берет. Ал 1000 рубль менен ойноп үйрөнсөңүздөр болот тактикаларын. Анан 30 рубль реальный счетко берет. Ошо 30 рубльден эле көтөрсөңүздөр болот. Мен ошондой кылгам. 30 рубльден көтөрүп, 30 рубльден 400бү 500 рубльге көтөргөм. Андан кийин акча чыгарыш үчүн бирок сөзсүз акча салыш керек экен. Андан кийин акча салдым. Бир жолу акча салып алсаңыздар, каалаганча чыгарасыздар. Мен бир жолу гана акча салганмын. Бул жерден көрсөк болот, мен 15 трон салганмын. Ошол убакта 128 рубль болчу экен. Мынакей, 06 10, 10-айда салганмын, 2023. Азыр бирок сөзсүз 300 рубльдик трон салыш керек. Азыр ошого көңүл бурушуңуздар керек. Мурун андай эмес болчу да. Азыр сөзсүз 300 рубльдик трон салышыңыздар керек. Бир жолу салгандан кийин каалаганча чыгара бересиздер. Азыр мен көрсөтөм. Мынакей, көрсөңүздөр болот, 3818 рубль чыгарганмын ушул сайттан. Болгону 115 рубль салып, 3818 рубль чыгарганмын. Демо счет каякта дегендер үчүн, мынакей, могу жерден «Демо режим» деген жерди басып алып, ушул жерден 1000 рубль берет. Мынакей, 1000 рубль берет. Ушу менен ойноп үйрөнсөңүздөр болот, бирок бул акчаны чыгарууга болбойт. Анан могул жерде «Ежедневный бонус» деген жерден бонус алып турсаңыздар болот. Бул жерден суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Ушундай сайт, кааласаңыздар, иштеп көрүңүздөр. Өзүңүздөр көргөндөй, акчасы чыгат. Ошол, эгерде оюн ойноп акча тапканга кызыккандар болсо, иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.